арбаңыздар урматтуу көрөрмандар жана угармандар эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн президент жана фейктер массалык манипуляция деген теманы талкууга алып чыктык. Кечээ Чекит KG редакциясынын президентти колдогон фейк тролльдор фабрикасы тууралуу иликтөөсү жарык көрдү. Чекит медианын башкы редактору Асель Сооронбаева биздин эфирде конокто. Асель айым, саламатсызбы? Аселайым, Чекит медианын кезектеги иликтөөсү фейк тролль фабрикалардын иши коомчулукта бир керектүү пикирлерди жаратып, маалыматтык согушта, маалыматтык саясатта алар активдүү колдонулуп келген инструмент катары инструмент экенин дагы бир жолу айгинеледи да. Сөз башынан болсун, ошо сиздердин иликтөөдө президент Садыр Жапаровду колдогон фейктердин иши тууралуу айтылып жатат. Массалык манипуляция 2020 жылдын октябрь айында эле башталып, ошол Садыр Жапаровдун бийликке келишине бир өбөлгө түзүлгөн экен да, демек да, ошондой десек тууралуубу? Негизи ошол фейк фабриканын чаты биздин редакцияга келип түшкөн. Ошол чатта мындай баарлашуу бар: балдар, биз социалдык тармактарда оппоненттерге каршы биз гана туруштук берип атабыз деген ушундай билдирүүлөр бар экен. Биз азыр моралдык, этикалык нормаларга карабай давай баарын колдонолу деп дагы ушундай билдирүүлөрдү калтырышкан экен да. Бул эмнеден кабар берет? Бул ошол өздөрүнүн максатына жетүү үчүн ошол оппоненттерди каалагандай каралап, мына бүгүн мен дагы каралоого аябай дуушар болуп атам. Мындай баштан аяк шыбап атышат. Негизи биз билебиз, мунун баары ошондой чатка келип түшкөн далилдер бар. Ошондой эле үндөр, балдар бөлүшкүлө, баары ошол жөнүндө сүйлөшсүн, максималдуу бөлүшкүлө, пусть все об этом говорят. То есть это люди, которые хотят контролировать сознание массы, да, массалык аң сезимди башкаргысы келип, ошентип бүтүндөй бир армияны жалдап, ошол армияны башкарып, команда берип аларгачы, мындай ыплас кадамдарга барганы көрүнүп турат. Далилдер менен бердик. Ошол далилдери бар факт менен, жүйө менен болгон үчүн ошол иликтөөнүн өзүнө по существу жооп бере албай, уже жекеликке өтүп, баштан аяк шыбап, кастык тилин колдонуп, душман катары, мындай чыккынчы катары көрсөтүү аракети болуп атат. Жеке баракчама да аябай көп жазып атышат. Эмне үчүн мындай жакшы жактарды айтпайсың, мекенге кызмат кылбайсың деп, мен аны түшүндүргөнгө аракет кылып атам. Мекенге кызмат кылуу бул кошомат кылуу эмес да. Мекенге кызмат кылуу бул ошол элге чындыкты жеткирүү, болгон болгондой айтып берүү. Мындай сиздер манипуляция кылып атат деп ошону көрсөтүп берүү. Мындай манипуляциянын курмандыгы болбош үчүн адамдарчы. Ошол октябрь окуяларында башталган, анан президенттик шайлоодогу фейк фабриканын ишин жүрүшүндө изилдөөнүн жыйынтыктары берилген иликтөөдө. Мемо 98 деген словакиялык эл аралык уюм болгон, ошондой эле Кыргызстандагы уюм менен бирге социалдык тармактарда шайлоодо мониторинг жүргүзүлгөн. Ошол мониторингдин жыйынтыгын эле айтып бердим. Анткени ал ошол изилдөөнү көп адам окуган эмес окшойт да. Мынчалык реакция болгонуна караганда көп киши ал 2021 жылдан бери эле ачык эле ачык булактарда жайгашып эле, ачык эле веб сайтта жайгаштырылган маалымат болчу. Ал жерде мындай велосипед ойлоп тапкан жокмун, чынында ошол изилдөөнү эле элге жеткирдим болгонучу. Ал жерде айтылган манипуляция кмалар колдонулуп атат, апыртуу каралоо, оппоненттерди каралоо болгон, апыртуу 100% эл колдойт деген фраза кайра кайра кайталанган. Бул элге ошондой аң сезим калыптаныш үчүн болгон деген нерселер 2021 жылдын февраль айында эле жарыяланган бул изилдөө. Азыркы убакка келе турган болсок, азыркы убакта буга чейин деле көптөгөн журналисттик иликтөөлөр дагы, факт чек материалдар дагы, макалалар дагы көп чыккан. Алардын баарынын шилтемелери менде бар, далилдер бар. Азыр кой тур балам. Фейк фабрикалардын иштеп атканы, ошол президенттин камчысын чаап иштеп атканы тууралуу буга чейин деле көптөгөн иликтөөлөр, факт чек материалдар жарыяланган, макалалар жарыяланган.
Бирок бир нерсе болот атат, бул жерде ачык айткан адам жакпай жатат да. Ачык айткан адам жакпай, жоңго адам да кошоматты, жакшы сөздү окусу келген эле бийликтей көрүнүп атат да. Бирок сындан адам түзөлөт, дос күйдүрүп, душман сүйдүрүп айтат тескерисинчечи. Бизде деген ал нерсе дары болот, оңолгонго, түзөлгөнгө. Мен мисалы үчүн төңкөрүш болушун каалабайм, болгону гана түзөлүп мындай кемчиликтерди айтып тургандын неси жаман, сын пикирди туура кабыл алгандын неси жаман, конструктивдүү сынды кабыл алып оңолгон, түзөлгөн, эл менен эсептешкендин эмнеси жаман, мен түшүнбөйм да. Асель Аймуш, сіз жаңа айтып өттіңіз жаңағы президенттік шайлауда да фейк фабрикалар ұшы активті қолданылған депші. Анан ошол иликтөөдө дагы деталдуу токтолуп айтып жатасыздар. Ошого бир кичине көңүлүңүздөрдү кыска ошо сиздердин иликтөөдөн үзүндүгө көңүлүңүздөрдү бурсак кандай? Азыр. Акчага кызыгып кетип иштедик. Бирөөнү жамандаган жакпайт болчу, кысылат болчубуз, бирок айла жок. Сүрөт тарткан пиар бөлүм бар эле, боттор аларды таратып комментарий жазышчу. Күнүнө акча алчубуз, Мегакомдон аябай көп сим карталар келчү. Ар бирибиз Инстаграм менен Фейсбукта 10 аккаунт ачып иштедик. Буга чейин социалдык тармактарда комментарийлерди окуп, Жапаровду ушунча көп эл колдойт экен деп таң калгам. Көрсө андай эмес экен, бул жакта иштегенде көрдүк. Болжол менен 100 адам иштедик. Тексттерди атайын журналисттер жазып берчү, комментарийлерди дагы жазып беришет. Биз аны көчүрүп эле бөлүшө берчүбүз. Ибраимов жүз дарегинин имаратында үстүңкү кабатында иштегенбиз. Айтмакчы, Ибраимов. Асалайым, ошол сиздердин иликтөөдө дагы ошол фейк троллдор ошо жөн гана ошол убактагы президенттикке талапкер Садыр Жапаровду колдобостон анын оппоненттеринин кароо менен да алек болуштур да. Анан алар өз ишинде кандай ыкмаларды жана пиар технологияларды колдонуп иш алып барышкан, ошого мындай токтолуп кетсеңиз. Оппоненттерди каралаган, оппоненттердин беделине шек келтирген посттор менен бөлүшкөнү бул факт. Бунун скриншоттору деле ошол изилдөөнүн жыйынтыгында, изилдөөнүн ичинде бар. Медиалоу KG сайтынан калган эле адам ачып кирип көрүп ошо изилдөөнүн жыйынтыгы менен таанышса болот. Ар бир шайлоодо социалдык тармактарга мониторинг жүргүзүп, эл аралык стандарттар менен саресеп салып келген атайын программанын жардамы менен алар чыгарышат. Бир эле Садыр Жапаровдун тиешелүү болгон группалар аябай көп иштеген. Бунун баары ресурс да, мунун баары адамдык ресурс, убакыттын ресурсу. Көптөгөн группалар иштеген. Бир эле группада 60 000 пост болуп атат. Шайлоо өнүктүгү учурунда 60 000 постту канча адам иштеш керек? Бул жерде анонимдүү булак айтып берип атат. 100 адам иштегенбиз, журналисттер да бар болчу, пиар бөлүм бар болчу деп айтып атат. Ошо журналисттер кошкондо 100 адам иштеген да. Боттор деп ушу фейктерди айтып атат, алар таратып журналисттер даяр тексттер жазып берет экен, чатка ыргытат экен, фейктер аларды таратып бөлүшүп ар кайсы жака жазышат экен. Ошол сын пикир айтылып атса, ага дагы даяр тексттер берилет экен дагы, анан алар ошол бөлүшүп ошо даяр тексттерди копи паст кылып эле копировать этип көчүрүп кайра кое беришет экен да. Анан оппоненттер албетте болгон да, мисалы башка да талапкерлер болгон. Алардын беделине шек келтирчү кастык тилин колдонуп, мисалы үчүн биз көрүп атабыз, Абдил Сегизбаев дагы талапкерлигин койгон, ал түрмөдө отурган ушундай постту алып чыгарып атышат. Ал эми Садыр Жапаровдун мындай арстандын сүрөтүн коюп, анын бир адам катары мүмкүнчүлүгүн арттырып атат да, бир акыркы үмүт деген бир образды жаратып, мисалы үчүн бир адам бүтүндөй бир мындай арстандай боло албайт да, бирок аны ушундай апыртуу деген бул манипуляция ыкмасы, кайталоо деген манипуляция, анан жалпылоо деген, жалпылоо деген бул ошо 100% эл колдойт деген фраза кайра кайра кайталанган. А биз болсо сүйлөшкөн анонимдик булак, бул булак десе бул жөн эле мындай текстти экранга чыгарып коюш эмес. Бул сен ал киши менен сүйлөшөсүң, кадимкидей жаздырасың, анын сөздөрү бүт жазылган, бизде далилдер бар, анын баары жазылган. Просто коркот да, ачык айткандан коркушат. Ошон үчүн анын аты жөнүн, керек болсо жынысын жаап коебуз бизчи. Жынысын жаап коебуз, аял же эркек экенин таанып билбесин депчи. Себеби чын эле коркушат экен. Керек болсо буга чейин деле ушул биз ушул иликтөөнүн биринчи бөлүмү КТРК боюнча болчу, КТРКдагы фейк фабриканы бар экенин далилдегенбиз. Анда деле керек болсо кызматтан кеткен адамдар деле ачык айткандан коркушат экен. Мындай коркуу сезим бар экен да, мен ошо үй бүлөмө залака тийип калбайбы, жолдошума, жубайыма, аялыма залакасын тийип калбайбы деп
кооптонуп ошол нерсени ачык айта алышпайт экен. Ошон үчүн биз алардын аты жөнүн, жынысын жаап беребиз. Бирок, но это не значит, что этого человека нет. Это в записи все есть. Записи разговоров, вот это все. То есть есть стандарт иликтөөнүн өзүнүн стандарттары болот, иликтөөнүн өзүнүн талаптары болот. Иликтөө менен алектенбеген адам албетте баштан аяк куюп шаап атса күлкүң келет экен, айла жок күлөт экенсиң. Себеби эл аралык бир стандарттар, мындай талаптар болот да, ошолорду карманып биздин иликтөөчү журналисттер негизи көптөгөн тренингтерден өчкөн, эл аралык билими бар, тажрыйбасы бар. Ошон үчүн башка биздин Кыргызстандагы иликтөөчү журналисттер деле башка өлкөнүн журналисттери менен биргелешип жанагындай трансграничный жазып атат. Биздин редакция эмес, бирок негизи эле айтам да. Анан бирок ошондой нерсени шылдыңдап мындай дискредитация кылган, иликтөөнү дискредитация кылуу аракети буга чейин деле болгон, мындан кийин деле болот. Сөзсүз түрдө иликтөө бул айтып атышпайбы, бул сен адамга жага бербей, ошонун фигуранттарына жага бербейт да. Сен айтып чыккан чындыгың ошол кайсы адам жөнүндө айтып атсаң ага жакпайт, эч убакта жакпайт. Эгерде ага жакса, анда тескери реакция, ал ненормальный адам болот да, жаксачы. Ошон үчүн ал ошентип шыбап каралап мындай дискредитация кылганга аракет кылат, антииликтөө жасайт, сен жөнүндө бир мифтерди ойлоп табат, далили жок. Баягы фейктердин жумушу оңой да, далили жок эле жаза беришет да. Мисалы биз иликтөөчү журналисттер ар бир сөзгө далил, факт менен, жүйө менен келтирип атсак, фейктерге, жалган маалымат таратуу оңой. Ошон үчүн саясатчылардын көбү, беделдүү саясатчылар фейк фабрикалар менен иштегенин себеби, бирден бир себеби ошондо да. Ошо асель ай мына фейк тролдор деп атабыз, бирок ошол бай аккаунттардын артында тирүү адамдар турат эмеспи? Керек болсо ошол фабрикаларды башкарган адамдар баягы мамлекеттик органдарга жоопкерчиликтүү кызматтарга дайындалган учур бар жок эмес? Азыр ошо дагы бир кыска үзүндүгө көңүлүңүздөрдү бурсак, ушу сиздин иликтөөдөн кийин андайын суроом болсун. Орынбековтун командасында дагы бир кадр, бул Данияр Абдыбеков. Ал ким экенин билүү үчүн жогоруда октябрь окуяларындагы фейк фабриканы башкарып аткан үндү дагы бир жолу угуп көрөлү. Ребята, всем салам. Вступите в эту группу и напишите хорошие посты, такой текст про Садыра Жапарова. В общем, дай мактап жазып койсоңуз Садыр Жапаров боюнча. Будет достойным президентом, дегенем да деп. Эми Данияр Абдыбековтун үнүнө салыштыралы. Салам достор, бизде бүгүн жакшы жаңылык. Биздин министрликте ушундай велопарковка орнотулду. Фейк фабрикада иштеп кеткен булагыбыздын айтымында командага буйрутма берип аткан үн дал ушул Данияр Абдыбековго таандык. Бирок биз анын өзү менен байланышканда ал фейк фабрикага тиешеси бар болгон деген маалыматты четке какты. Фейк фабриканы башкарып кандай деген жок, сизде башкарган деле эмеспиз. Негизи фейк фабрикаларга иштеген эмессизби? Андай жок, ал жерде эч кандай тиешем жок. Мен иштеген эмеспиз биз. Андай фабрика, допустим, бизде капиталдык түрдө эле учурда Абдыбеков дагы мамлекеттик кызматкер. 2023 жылдын 15 февралында ал транспорт жана коммуникациялар министрлигине пресс катчы болуп дайындалган. Асылайым, ушул иликтөөдө айрым адамдардын фейк фабрикаларга тиешеси бар экендигин аныктоо баягы оңойго турган жок болуш керек. Анан негизи ушул тармак, фейк фабрика тармагыда бир чоң бизнеске айланып калды деген ой пикирге кошуласызбы? Булар ушу акча табуунун бир жолу же кызматка жетүүнүн бир жолу? Анысын билбейт экенмин, бирок мисалы үчүн президенттин маалыматтык саясатын башкарган адам фейк фабрикага тиешеси бар делип буга чейинки Клоп басылмасынын иликтөөсүндө айтылган, Матраимовдордун кланын коргоп келген деп. Андан кийин октябрь окуяларында ошол Матраимовдордун, Жээнбековдун кланын коргоп келген фейктер дароо Садыр Жапаровдун позитивдүү образын жаратыш үчүн иштеп калганына күбө болушкан. Буга чейин журналисттер аны да аныктап чыгышкан. Биздин КТРКда иликтөөдө дагы биздин булактар ошол дароо ошо Дайырбек Орунбековго шилтеме беришкен, ошол жактан команда келет депчи. Негизи президенттик администрацияга түздөн түз КТРК баш ийет, бул айдан ачык, бул жашыруун эмес. Наблюдательный совет жоюлуп кеткен, азыр редакционная политика түздөн түз президенттин аппаратына карайт мыйзамга ылайык. Анан Дайырбек Орунбековдун персонасы өтө мындай
көп суроо жарата турган персона, бүтүндөй кыргыз элинин кадыр баркына, беделине шек келтирип, кыргыздарды ичип алып туруп, сабады деп күнөөлүү кылып айыптап, пост жазып, кайра өчүрүп салганы бул факт. Баткен элинин нааразычылыгы бүтүндөй социалдык тармактардын ачуусун келтиргени бул факт. Башка бирөө болсо, кур дегенде кечирим сурап кыргыз элинен кечирип коюңуздар деп мындай эл менен эсептешпегени, жана биз иликтөөдө дагы айтылган, кылы да креслосу да кыйшайган жок депчи. Бул эмнеден кабар берет? Бул ошо фейк фабрикага тиешеси бар делген күмөндүү аброю бар адам президенттин маалыматтык саясаты үчүн жооп берип, бирок жоопкерчилик жөнүндө негизи өзү көп айтат. Журналисттер жоопкерчилик бар, сөз эркиндиги бар, бирок жоопкерчилиги бар деп. Эмне үчүн ал жоопкерчилик? Ошол эле чиновникке карата иштебейт. Эгерде анын ордуна башка бирөө болгондо, башка журналист, ошол эле Азаттык болсун, ошол эле Кактус, ошол эле Клоп болсун, кандай гана ыкмаларды, ыплас ыкмаларды, аны басым кандай гана болмок да, эгерде ошондой мүчүлчүлүк кетире турган болсо, эмне үчүн анда ошол эле нерсе чиновник үчүн иштебейт? Чиновниктин таасири ушунчалык жогорубу? Чиновникти биз көрүп атабыз, жанындагы үч адам тең азыр мамлекеттик кызматта отурганын көрүп атабыз. Ошол учурда пресс-катчылардан бизге кат келип атат, ушундай өзүнүн адамдарын коюп атат дегенчи. Өзүн пресс-катчыларды да өзүн кол алдына алып, лайк бас, комментарий жаз деп соц тармактардагы ыплас иштерине аралаштырып атканы тууралуу бизге кат келип түшкөн. Ал далилибиз дагы бар. Мындан тышкары дагы Т-медиа басылмасынын иликтөөсүндө эки пресс-катчынын айтып бергени, анонимдүү түрдө айтып бергени бар, ушундай басым болуп атат президенттик маалымат саясатынын жетекчисинен депчи. Мисалы үчүн бүтүндөй кыргыз эли деле түшүнбөй турат болсо керек, эмне үчүн чиновник бул сөздөр үчүн эч кандай жоопкерчилик алган жок? Эмне үчүн ал анын тараткан маалыматы расмий погранслужбанын тараткан маалыматынан айырмаланып калды? Ал жерде айтып атат, экспертиза жүрүп атат, ал мас абалында болгон эмес деп атат. Ал адам менен медиа хабтагы кесиптештери сүйлөшүп айтып атат, андан мурунку окуя, бул кескиленген видео таратылып атат бул жердечи. Бул кийин мындан бир 5 жыл өтөбү же 10 жыл өтөбү, бул нерсе тарыхта мындай так болуп калат да. Бул кийин тарых буга жооп өзүнүн басын берет. Балким азыр мындай кутулуп суудан кургак чыгып кетип атат, бирок эл көрүп билип турат да баарынчы. Буга да жооп берчү күн келет деп ойлойм да. Мындай жок дегенде моралдык жактан, мейли мыйзам жактан жооп бербей эле койсун, бирок моралдык жактан жооп бере турган күн келет деп ойлойм. Ошол жана фейк фабрикаларды колдонуу жылдан жылга баягы жаңы этапка өтүп, мындай модернизироваться деп атат да, модернизацияланып атат да. Анан алардын ишин баягы камсыздоодо ошо мамлекеттик ЖМКлардын ресурстары колдонулуп, каражаттар сарпталып жатабы? Дагы бир кыска ушул сиздердин иликтөөдөн үзүндүнү көрсөк, атайын суроом болот. Кабар демекчи, мамлекеттик бюджеттен бул медиага канча сом сарпталып атканы бизди кызыктырды. Финансы министрлигинин поликлиника медиасына берген маалыматына ылайык, былтыр кабар агенттигинин чыгымы 2021 жылга салыштырмалуу 7,600,000 сомго өскөнү маалым. 2021 жылы бул көрсөткүч 20,000,000 сомду чапчыса, 2022 жылы 27,800,000 сомду түзгөн. Бул эмнеден кабар берет? Президенттин абакта жаткандагы активдүү тарапташтары учурда мамлекеттик медиада эмгектенип аткан жокпу? Же алар ошол медианын эсебинен айлык алып иштеп жатышабы? Мына ошол кечээ иликтөөдөн кийин ушул жана кабар агенттиги жөнүндө айттыңыздар, андан мурунку баягы иликтөөңүздөрдө УТРКнын баягы фейк фабрикалары жөнүндө айткансыздар да, ошолор менен фейктердин кабар агенттигинин УТРКнын иши менен фейк фабрикалардын байланышы тууралуу айтып берсеңиз да. Биз кабар маалыматтык агенттигинин маалыматы менен шилтемелери менен бөлүшүп аткан 24
24 авторды табалык да. 24 ичинен экөө баракча, бирөө тиктоктогу, бирөө фейсбуктагы баракча. Он чактыдай чыныгы аккаунт, 13 чыныгы аккаунт, анан 9 фейк аккаунт болуп чыкты да. Бул аккаунттардын баары ушул Кабар мамлекеттик агенттигинин маалыматын таратып, ушул шилтемелер менен бөлүшөт экен да. Анан биз алардын арасынан ошол активдүү тарапташтары, президенттин активдүү тарапташтарынын арасында ошо мекенчилдерди бар экен да, мекенчилеринчи. Анан эмне үчүн ошо былтырдан бери ушундай бөлүшүп кетсе, анан кийин Кабардын чыгымы 7 миллионго өсүп кетсе, ошондой суроо жаралды да. Эми бул логикалык эле суроо да, эми бул үчүн дагы баягы кодлап неме деп атышпайбы, бирок бул адекваттуу адамдын логикалык суроосу. Мамлекеттик бюджеттен каржыланып аткан Кабар, салык төлөөчүлөрдүн, кыргызстандыктардын салыгынын эсебинен каржыланып аткан Кабардын чыгымы эмне үчүн 7 миллионго өсүп кетти? Же ошол тарапташтары онлайн, бирөөсү онлайн иштейт экен да, негизи Кабарда онлайн иштегенге болбойт эле деп мурун иштеп кеткен кызматкер айтып атат да. Бирөөсү онлайн иштейт экен, анан калганы деп ошо директоруна байланышка чыкканда ал айлыктарын көтөргөм деп айтты. Ошо айлыктар деп айтты да, бул 7 миллион сом бул айлыктар деп айтты. Ошол азыркы кызматкерлердин айлыгы көтөрүлгөн деп. Бирок мен ошо иштеп кеткен кызматкер менен да байланышкам, иштеп аткан кызматкер менен дагычы, ал айлыктары көтөрүлгөн туурасында мага айткан эмес да. Дагы бир нече убакыттан бери эле моунча сумманы алам деп эле айткан да. Анан кимдин айлыгы көтөрүлүп атат, кимге берилип атат, кимге чегерип атат, анын баары мындай суроо. Бирок кийин балким бул нерсе деле ачыкталышы мүмкүн. Мекенчилдер дагы мага жазып атышат, биз фейк эмеспиз деп флешмоб табыштырып атат. Мекенчилдерди эч ким фейк деп айткан жок. Буйрутма пост, буйрутма комментарий жазгандар тролль деп айтат, өзүнүн аты менен чыгышат, бирок тролль баарынкы окшош, коёндой окшош. Бул дагы бир манипуляциянын ыкмасы, кайра-кайра кайталоо. Бул нерсени ушул президенттин чиновниги юристинен да укканбыз. Миң жолу бир нерсени айтып берсең ал чындык болуп калат деп биздин Терекстолдун биринде айткан, ошол ыкманы колдонуп аткандай болуп атышат да азырчы буларчы. Анан ошол мекенчилдер дагы айтып атышат, бизди фейктерге аралаштырба депчи. Анан бирок ошол бөлүшүп, просто мен фактыларды гана тизмектеп кеттим да, бөлүшүп аткандар Кабардын маалыматы менен бөлүшүп аткандардын арасында фейктер да бар экен, тролльдор да бар экен. Болгон ошону айттым. Арасында ошо тизмекте баарын тең шилтемесин, аккаунттун атын, кайсы маалымат менен бөлүшүп атат, баарын далил менен табличной форме баарын көрсөтүп берген болчубуз. Ал жерден деле чачалаштын кереги жок. Болгону маалыматты мындай көп кээ бир адамдарчы мындай маалыматты туура кабыл алганды билбейт, өзүнүн баягы ой жүгүртүүсүнө ылайык кабыл алышат экен дагы, анан кийин туура эмес түшүнүп алып элечи, моджи конкреттүү көрсөтчү, кайсы жерден мен сени фейк деп атам десем жооп бере албайт да. Мен сени фейк деп айттымбы деп көп киши ушинтип жазып атышат, мени фейк деп атасың депчи. Кайсы жеринен, кайсы секундасынан, кайсы мүнөтүнөн мен сени фейк деп атам десем жооп бере албайт да. Факт менен пикирдин айырмасын көп адам билбейт. Тастыкталган маалымат экенин, пикир менен баары аралашып, медиа сабаттуулуктун деңгээли өтө төмөн болгону изилдөөлөр тастыктайт. Бул жатта дагы көп иш алып барыш керек. Агартуучулар, биз өзүбүз дагы көптөгөн тренингдерди өткөрүп келебиз ошол жааттачы. Мен өзүм деле аймактарды кыдырып, медиа сабаттуулук боюнча көптөгөн тренингдерди өткөрүп келем. Миңден ашуун адам ар кандай мисалы окуучулар, мектеп курагындагылар, мугалимдер, окутуучулар, саясатчылар, ошолордун баарына тренингдерди өткөрүп жүрөбүз. Анан факт менен пикирди баягы эметкенде көп киши билбегенине ынандым да, анын просто кириш керек экен, ошондой сабак кириш керек экен да, медиа сабаттуулук деген. Сиз өзүңүз айтып өттүңүз, ошо кечээки чыккан иликтөөдөн кийин баягы мага чабуул башталды деп. Биз бүгүн көрүп эле атабыз социалдык тармактарда, ошо чекит медиага, сиздин дарегиңизге баягы чабуулдар башталды. Фейктер дагы, ошо андан башка троллдордан ошол эле мамлекеттик ЖМКлардын кызматкерлерин да пикирлерин кездештирсек болот да, кездештирсек анан аларга буйрук кайдан же тактап айтканда кимден түшүп жатат, ошо дагы бир кыска үзүндүнү көрсөк, ошо сиздердин иликтөөдөн анан суроом болот.
Ушул жылдын июнь айында биздин редакцияга мамлекеттик мекемеде иштеген пресс-катчылардын биринен төмөндөгүдөй кат келип түштү. Президенттик аппараттын маалыматтык саясат кызматы пиар үчүн фейк аккаунттарды активдүү колдонот. Бийликти сынга алган соцтармактын колдонуучуларына карата ошол эле фейктер аркылуу чабуулдар болуп турат. Бул маалымат коомчулукка белгилүү болуп калгандан кийин президенттин маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси тактикасын өзгөртүп, президентти жана министрлер кабинетинин төрагасын жактоо үчүн мамлекеттик мекемелердин пресс-катчыларын тарта баштады. Аларды пост, комментарий жаз, лайк бас, билдирүүлөрдү тайпаларга бөлүш деп мажбурлайт. Бул буйрукту аткарбагандарды жумуштан бошотом деп коркуткан учурлар болот. Биз бул билдирүү боюнча Дайырбек Орунбековго чалып, бирок байланыша алган жокпуз. Редакция Орунбековдун пикирин чагылдыруу үчүн ага аянча берүүгө даяр. Мына жана сиз дагы айтып өттүңүз, Барсел айым, ушу жана Дайыр Орунбеков президенттик гилтеген президенттик аппараттын маалымат саясатынын бөлүмүнүн башчысы болуп туруп, өзүнүн Facebook баракчасына ушу жакындагы баягы чек арадагы инцидент боюнча билдирүүсүн жазып кайра өчүрүп, анын бул кылыгы азыр соц тармактарда дагы деле кызуу талкууланып жатат, журналисттер арасында талкууланып жатат, анын ошо жанагындай эле кызматтык орундан кетсин деген да пикирлер айтылып жатат. Белгиле ушул Дайыр Орунбековдун ысмы ушу фейк фабрикалар менен баягы байланышы тууралуу мурда деле айтылып келген да. Бул эми канчалык деңгээлде муну бая далилдеп берип, балким ушу чын эле ушу чиновниктин ээлеген кызматына туура келбестигин далилдеп берип, далилдеп берип, анан ушу кызматтан кантип жетишсе болот да ушу журналисттик коомдун? Баткен элинен дагы ушундай кат болгон президентке ушу Дайыр Орунбековго карата чара көрүлсүн дегенчи. Андан кийин ошол Оштогу укук коргоочу жазып чыкты, Гүлбакыт Мамасалиева, аларга кысым көрсөтүлүп атыптыр жергиликтүү бийлик тарабынан депчи. Бул деген ал мындай безнаказанно вседозволенность болуп атат да азыркы учурдачы. Анан мен билбейм кандай кылып биз болгону ошол чагылдырып чындыкты гана жеткире алабыз да элгечи. Чечимде болсо башка адамдар кабыл алат да, биз аларга болгону мындай айтып көзгө салып көрсөтүп, негизичи мындай журналисттерге рахмат айтыш керек да, бийликчи ушундай көзгө салып көрсөтүп бийликтин кемчиликтерин айтып аткангачы. Себеби деген кошоматчылар барып жарга түртөт, канча деген президенттин башын жешти аларчы уже. Аларга эмес, тескерисинче мындай чындыкты айтып дары берип аткандарга рахмат айтыш керек болчу да. Эми кийин өкүнүп калбаса болду, билбейм, мен айта албайм аны. Анда ошо Асель айым, баягы жалпылап келгенде, жыйынтыктап келгенде, кантип массалык манипуляциянын курмандыгы болуп калбай, кантип ошол фейк маалыматтарга туруштуруп берип, баягы коомчулуктун аң сезимин көтөрөбүз? Журналист катары, эксперт катары, журналист катары журналист катары негизи фейк фабрикалар боюнча аябай көп материалдар чыгып атат. Азыр көптөгөн биздин иликтөөчү журналисттер дагы, факт чекерлер дагы, жаңылык жазган журналисттер да байкагандардын баары жазып, могу жерде фейк фабрика иштеп атат, бул жерде окшош посттор жайнап кетти деп мындай сигнал берип атат. Бул дагы өзүнүн жемишин берет. Албетте жемишин бербейт деп айта албайм, себеби мына 5 жыл мурда фейк деген сөз, факт чек деген сөз эл үчүн өтө мындай колдонулбай турган сөз болсо, азыр ошол мен журналисттердин эмгеги деп билем ошол нерсени. 5 жылдын ичинде элдин аң сезими кадимкидей өзгөрдү. Замандын ыргагына жараша алар дагы ким фейк, ким жалган маалымат таратат, кичине болсо дагы аңдап билип калды. Бул жакшы көрүнүш. Мисалы үчүн ошол эле Атыр Абдрахматовага болгон чабуулда, көптөгөн фейктер чабуул кылганда, чыныгы реалдуу аккаунттар ал чөккөн жок да, фейктердин жугундусуна чөккөн жок. Ошондой эле Канышай Мамыркуловага дайыма журналисттер, журналист Канышай Мамыркулова дайыма фейк аккаунттар тарабынан чабуул болуп турат. Анда дагы колдонуучулар аңдап биле алды. Чыңгыз Айдарбеков ушундай айрым адамдардын репутациясы, бедели
жанандай ыплас иштерден жогору тургандыктан алар ушул чөккөн жок да. Бул эмнеден кабар берет? Бул адамдар бара бара мындай аңдап билип, бул да болсо ошо журналисттердин эмгеги, ошо контент мейкерлердин эмгеги, көрсөтүп берип аткандардын, иликтөөчүлөрдүн, факт чекерлердин, коомдук ишмерлердин, активисттердин эмгеги деп билебиз. Бара бара фейк фабрикалар деле актуалдуулугун жоготот бара бара. Бул убакыт убакыт, анан кийин көптөгөн ошол продукт керек да, контент. Ушу биз чыгарыткандай көптөгөн контент керек. Ошо контентке токтолсок, дагы медиа чекиттин, то есть чекитмейттин медианын иликтөөлөрү болобу, болсо ал дагы кайсы темага байланыштуу болот деп кичине ачыктап кетпейсизби? Негизи чекит медиа негизи башынан эле ачылгандан баштап эле жалган маалымат жана манипуляцияга каршы күрөшүп келатат. Январдын ортосунда ошо баракча, социалдык тармактарда баракчаларды ачканбыз. Жети редакция. Жети редакция туруктуу иш алып келатат негизичи. Бул баягындай курч иликтөөлөрдөн эко чыкты, ошо КТРдеги фейк фабрика боюнча жана ошол кечеки иликтөө. Бирок күн алыс эле, жума сайын эле материалдар чыгып, ошол элдин көзүн ача турган, чындыкты жеткире турган материалдар, манипуляцияга каршы тура турган материалдар чыгып эле келатат. Албетте, катталыңыздар чекит медиага. Ал биздин лозунг чындыкты бил деген лозунг да. Биздин ошол элге кылган кызматыбыз ошол чындыкты элге жеткирүү. Демек дагы иликтөөлөрдү күтө берели. Сиздердин каалайбыз, сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Ал эми көрөрмандарга жана угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, бүгүн биз ошо чекит медиа редакциясынын башкы редактору Асель Сооронбаева менен ошо президент жана фейк массалык манипуляция деген теманын алкагында маек курдук. Сиздердин кубулуңуздарга толгон суроо жооптор болду деп үмүттөнөбүз. Анда эмесе Асель айым, сизге рахмат. Биздин эфирден алыстабаңыздар, дагы эле күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыгып турмакчыбыз. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.